Калима тайиба 8. Хузайфа радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Кийимдин оймолорунун кооздугу кетип, өңү өчүп, эскилик жеткен сыяктуу эле, исламга дагы ушундай бир учур келет. Элдер орозо тутуу эмне экенин, садака берүү эмне экенин, ажылык кылуу эмне экенин билбей дагы калышат. Анан бир түн келет. Алардын жүрөктөрүнөн Куран көтөрүлүп, жер бетинде бир дагы аят калбай калат. Болгону кээ бир улгайган абышка кемпирлердин 'Биз улуу муундун 'Ла илаха иллаллах' деп айткандарын угуп калганбыз, ошондуктан ал келимени айтып жүрөбүз' дегендери калат". Хузайфа радиаллаху анхуга: "Эгер алар орозо, садака жана ажылыкты билишпесе, жалгыз келименин кандай пайдасы тиймек?" деген суроону шагирти Сила узатат. Хузайфа радиаллаху анху жооп бербейт. Шагирти Сила суроону үч жолу кайталайт. Хузайфа радиаллаху анху жооп кайтарбайт. Андан жүзүн ары-бери буруп олтуруп, акыры ага кайрылып: "Ал келиме аларды тозоктон сактайт", – деп жооп берет. Хакимдин Мустадрагы.